Kazira Sopyeva 34 жылдан бери кыял бирикмесинин цехинде желектигип иштейт. Өз ишин сүйгөн кесипкөй Адис мамлекеттик тууну тиккенден тажабайт. Тескерисинче өз колунан жаралган желекти алыстан таанып, дүйнөлүк аренада желбиресе көрүп алып сыймыктанат. Айтымында бул цехтен чыккан желектер мамлекеттик мекемелерде, башкармалыктарда, министрликтерде, ак үйдөн тарта жогорку кеңеш, мэрия жана өлкөнүн алыскы аймактарына чейин жеткирилет. Эгер де даже мындай бир эки үч күн тигилбей калсачы, мындай сагынасың да, тиккиң келет. Могу эмелеринде эле мындай мага свет өзү жагат, кызыл менен сары, яркий болуп сонун болуп көрүнүп турат го алыстан даже. А биз эми өзүбүздүкүн уже билебиз да алыстан элечи. Могу туура тигилген, могу биз тигилген экен. Кээ бирлер болсо мындай жок, могу жерин туура эмес кылып коюптур, лучиктери туура эмес экен кичине дейбиз да, мындай уже расстояниеларын билебиз да, кандай эмне кылыш керек экен. Эгемен өлкөнүн алгачкы желеги туура 30 жыл мурда кыял мамлекеттик ишканасынын цехинде жасалган. Ал табигый жибектен тигилген, эскиси азырда сакталуу. Технология өнүккөн заманда желек жасоо үчүн мурдагыдай түйшүк талап кылынбайт. Анткени бул машина желектин ортосундагы сөлөкөтүн лазердик аппарат менен кесип берсе, бул жабдуу принтерден кагазга сүрөт чыгаргандай эле көлөмүнө жараша ар түрдүү желекти чыгарып берет. В общем, в 92-м году, когда... 1992 жылы мартта мамлекеттик туунун биринчи эскизи иштелип чыккандан кийин трафарет Султан Макашев тарабынан басылган. Кийин бир нече көчүрмөсү тартылды. Бирок бул алгачкы эскизи бизде сакталып турат. Желек чоң же кичине болобу. Стандарт боюнча туурасы 3, узуну 5 болушу керек. Ал эми бир моторлуу учак менен жер шаарын айланган Борбор Азиядагы алгачкы учкуч Союзбек Салиев менен кошо 26 өлкөнү аралап 47 000 чакырымды басып өткөн желек жакынкы күндөрү тарых музейинен орун алат. Азыркы тапта 15'ден ашуун өлкөнүн аэропортунун мөөрү басылган желек музейдин фондунда сакталуу. Бул желек кыргыз эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгына арналып бир моторлуу учак менен жер жүзүн айланып чыккан желек. Ошону тастыктаган үчүн бүт мөөрлөр басылып турат. Бул бир нече жыл мурун тарых музейине өткөрүлүп берген. Атайын бир бөлүккө бул буюм сөзсүз чыгарылат. Ошол коомчулук, ошол дүйнөнү кыдырып келген, кыргыз мамлекетин дүйнөгө таанытып келген ошол желекти өздөрү ошол көрүп, ошо менен сыймыктаныш керек. Желектин бир түстүү кызылдыгы эрдик тайманбастыктын символу, жаркыраган күн бейкуттукту жана байлыкты чагылдырат, түндүк уйгутунун символу. Ал эми бир айлампага бириктирилген 40 нур байыркы 40 уруунун бирдиктүү Кыргызстанга бириккендигин айгинелейт. Айжамал Болот кызы, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.